социалдык тармактарда токиодогу жайкы олимпиада оюндарында кыргыз өлкөсүнүн курама командасынын параддык формасы талкууга алынды чынын айтсам анча эмес алыстан караганда форма кыргыздын калоритин так чагылдырбайт сакура гүлдөрүн жана тооктун канаттарын чаптап коюшкан муфтийдин формасына окшош экен бардык жака эле чапан менен калпакты чаптай беришет ысыкта болбой калат го тойго сахнага кийүүчү кийим болуптур өзүбүздүн спорт кийимдери кайда мага жаққан жоқ, спортчу емес, артист болып калышыптыр деп жазып калтырышкан соц тармактын колдонуучулары бүгүн он үчүнчү июлда министрлер кабинетинин төрагасы улукбек марипов улуттук құраманың капитаны атабек Касизбековға кыргыз өлкөсүнүн желегін тапшырды салтка ылайык аны президент садыр жапаров тапшырышы керек эле бирок жапаров аралыктан иштеп жаткандыгына байланыштуу желек тапшыра алган эмес булак ош шаарында жеңил унаа беш жаштагы баланы учура сүзүп кетти маалыматты ош шаардык ички иштер башкармалыгы боюнча милициянын кайгуул кызматынан билдиришти маалыматка ылайык тогузунчу июль күнү болжол менен он үч нол нөль чамасында ош шаарынын амир тимур шаарчасынын тургуну бир миң тогуз жүз токсон жетинчи жылы туулган айдоочу део матиз үлгүсүндөгү унаасы менен эки миң он алтынчы жылы туулган баланы сүзүп кеткен жол кырсыгынан жаракат алган бала ош облустар аралык балдар ооруканасына жеткирилген ош шаардык ички иштер башкармалыгы бул фактыны кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине каттап тактоо иштери жүрүүдө Бұлақ супер kg бағындырған бағындырған эдуард кубатов алтын орденіменен сыйланды Эверест чокусунан шыққан эдуард Куатов улуттук олимпиада комитетінің алтын орденіменен менен сыйланды бұл тууралуу ал социалдық тұрмақтағы тармактагы баракчасына жариялады. Аға сыйлықты улуттук олимпиада комитетінің вице президенті Қырғыз Республикасының хоккей Федерациясының президенти анвар омурканов алтын орден бул эверестке чыккандыгы үчүн өлкөнүн олимпиада комитетинин эң жогорку сыйлыгы мага ушундай жогорку жана баалуу орден тапшырып көңүл бургандыгы үчүн улуттук олимпиада комитетинин аткаруу комитетине ыраазымын деп жазган кубатов белгилей өтсөк жыйырма үчүнчү май күнү эдуард кубатов эверест бир экспедициясынын курамында дүйнөдөгү эң бийик эверест чокусун багындырган булак супер kg бишкектеги вело жолду жашылга боегон иш аракеттерге байланыштуу интернет желелеринде кайчы пикирлер жаралды пешком кыймылынын мүчөлөрү бишкектеги абдрахманов жана москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги вело жолду жашыл түскө боеп чыгышты эмне үчүн мындай кадамга барышканын кыймылдын соц тармактагы баракчасында жазышты билдирүүгө ылайык велосипед тепкендер шаардык мэрияга веложолдорду жакшыртуу керек деп бир нече жолу кайрылышкан бирок мэриядан жооп болбогонуна байланыштуу өздөрү мисал катары муну кантип жасаса болот деп көрсөтүүнү чечишкен алардын айтымында веложолду жөө жүргөндөрдүн жолунан эмес унаалардын жолуна орнотуу керек алар веложолду дем алыш күндөрү боеп чыгышкан кыймылдын мүчөлөрүнүн айтымында буга чейин абдырахманов жана москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги вело жолдо велосипед тээп бараткан бала жөө жүргөн аялды сүзүп кетип жыйынтыгында ал аял оор жаракат алган мына ошондуктан алар тротуарлардагы велосипед тилкелери велосипедчендер үчүн ыңгайсыз деп эсептешет жол эрежелерине ылайык велосипед жолу бар болсо велосипедчендерге унаа жолдо жүрүүгө тыюу салынат демек тротуардагы жогорудагыдай окуялар дагы деле улана берет бизге өзүнчө велосипед жолдору керек велосипед тилкелерин башка түс менен бөлүп көрсөтүүгө аракет кылдык бул тажрыйба дүйнө жүзүндө колдонулат мэрия биздин демилгени колдойт деп ишенебиз деп жазылат билдирүүдө ал эми шаардык тургундарга бул иш аракетке кандай баа бердиңиз деп кайрылганыбызда айрымдары колдосо кээ бирлер сынга алышты эки күн мурун боеп кетишти алгач абдан жагымсыз жыттанып ыңгайсыздык жаратып жаткан вело жолдор мурда жок болчу эми убакыттын өтүшү менен өнүгөт жакшырат дароо эле арыздана чыккан туура эмес деди шаар тургуну бул тууралуу интернет желелеринде да кайчы пикирлер жаралды кийинки дүйшөмбүдө он тогузунчу июлда кыргызстанда жумуш күнү бир саатка кыскартылат бул туурасында саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги билдирди мындай чечим курман айт майрамына байланыштуу кабыл алынганы айтылат бул күнү кыргызстандыктар эс алат буга чейин дүйшөмбү он тогузунчу июлда арапа күнү ал эми курман айт майрамы жыйырманчы июлда белгиленээри белгилүү болгон кыргызстандын мурдагы президенти алмазбек атамбаевдин парламенттеги өкілі данияр нарымбаев Бикарт жеке клиникасына которулду бул тууралуу кактус медиа бұлақтарына таянып билдирди маалыматка караганда бир жума мурда нарымбаев катуу орып қалған, жактоочулар аны ооруканага которууну суранган бирок укмкнын тергөө абагы ага жол берген эмес эскерте кетсек данияр нарымбаев кумтөр иши боюнча кармалган булак медиа центр кейджі сокулук районунда өзүнүн күйөөсүн өлтүрүүгө шектүү аял кармалды бул тууралуу чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирет маалыматка ылайык эки миң жыйырма биринчи жылы онунчу июлда сокулук райондук милициясына сокулук айылында жайгашкан үйлөрдүн биринде эркек киши бычакталганы тууралуу маалымат түшкөн алынган маалымат боюнча окуя болгон жерге келген милиция кызматкерлери бычакталган жаран бир миң тогуз жүз сексен тогузунчу жылкы экенин аныкташкан ал алган жаракатынан улам каза болгон аталган факт кыргыз республикасынын кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүү каралган кылмыш белгиси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине катталган сотко чейинки өндүрүштүн жүрүшүндө аталган кылмышка шектүү катары каза болгон жарандын бир миң тогуз жүз жетимиш тогузунчу жылы туулган аялы кармалды болжолдуу версиялар боюнча жубайлардын ортосунда чыр чатак чыгып натыйжада аял күйөөсүн бычак менен жарадар кылган азыркы учурда шектүү сокулук райондук милициясынын убактылуу кармоо жайына камакка алынып бардык зарыл экспертизалар дайындалды сотко чейинки өндүрүш уланууда булак медиа центр kйg жогорку кеңеште үч жолу депутат болуп интрига кылгандан башканы билбеген депутаттар бар мындай пикирин жогорку кеңештин депутаты шайлообек атазов шайлоо мыйзамдарын талкуулап жаткан учурда билдирди жогорку кеңештин үч чакырылышында депутат болгон адамдар бар алар парламентке келгенден бери бир да иш жасаган эмес алар жалаң интрига менен алек мына ошондой депутаттарга чектөө койсок болобу деп суроо узатты депутат мыйзам боюнча бир адамдын кайра кайра шайланып келүүгө укугу бар мурдагы мыйзам боюнча андай чектөө жок деди бшкнын төрайымы нуржан шайылдабекова булак медиа центр kg бишкекте эшиги жабылып калган батирдеги аялга куткаруучулар жардам көрсөтүштү бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады бишкек шаарынын гоголь көчөсүндө жайгашкан батирлердин биринде эшиги жабылып калгандыгы тууралуу маалымат куткаруу кызматына түшкөн жеринде куткаруучулар атайын шаймандар менен балкон аркылуу батирге кирип полдо жаткан улгайган аялга биринчи медициналык жардам көрсөтүп туугандарына өткөрүп беришкен куткаруу иш чарасына бишкек шаарынын куткаруу кызматынан беш куткаруучусу тартылган булак медиа центр кейжи шайлоо алдында партиянын алтын тизмесинин баасы бир миллион долларга чыгат мындай пикирин жогорку кеңештин депутаты сайдулла нышанов комитеттик отурумда билдирди анын айтымында партиянын тизмесиндеги талапкерлердин санын элүү беш алтымыш бешке түшүрүү керек партиялык тизме менен шайлоо өткөрүүнүн кесепетин былтыр октябрда көрдүк шайлоо алдында талапкер жүз миң долларын көтөрүп алып чуркап жүрдү партиянын тизмесиндеги талапкерлердин санын кыскартыш керек алдыдагы шайлоодо алтын тизменин баасы бир миллион доллар болот деген сөздөр айтылып жатат мындан партиянын лидерлери эле пайда табышат деди депутат булак медиа центр kg жумгал районунун борбору чаек айылында коомдук таратқана маселеси жаралууда аймактык кабарчы билдиргендей буга чейин аирдин борбордук базарынын каралбай калган эски дааратканасы колдонулуп кийин урап калган андан кийин анын ордуна жаңы даараткана курулган бирок ал базарда соода кылган соодагерлер үчүн гана курулуп пайдаланууга берилди ал эми базарга баргандар бир капталы урап калган дүйшеева атындагы музыкалык мектептин эски имаратын даараткана катары колдонуп тургундардын нааразычылыгын жаратып жатат бул маселе жергиликтүү бийликке айтылып бирок ушул мезгилге чейин чечил келбей келет. Бұлақ тұрмыш кейджі. Жалалабат облысының башшысы Апсатар Сырғабаев Ақсы районның жаңы жол айыл аймағының селден жабырықаған қаған айылдарына барды. Кече 12-ші үлді саат 18.00 чамасында қату жаап өткен жамғырдың кесепетінен жалпысынан 8 адамды селі ағызып кетіп, анын ічінен 6 адамның сөйгі табылған дағы 3 жана 5 жаштағы балдарды, издөй іштері ұлантылуыда. издөө иштерин жүргүзүү үчүн куткаруучулар милиция кызматкерлери жергиликтүү тургундар тартылган облус башчысы тез аранын ичинде селдин кесепетинен жабыркагандарга турак жай жана көпүрөлөрдү калыбына келтирүү иштери жүргүзүлөрүн билдирди булак турмуш kg